Жалпы, меймандар, баш алмак оңой дейт го, кыз бермек кыйын дейт. Жалпыбыз кичине көзүбүзгө кубанычтан жаш алып алдык окшойт, э? Жакшылык ээлерине дагы бир ирет дем күч берип, кол чаап коюңуздарчы. Баракелде, Улукбек, Айгерим, дагы бир ирет куш болуңуздар, бекем болсун. Жашоодо кубанычыңыздар көп болуп, экөөң бириңдин кемтик жериңди бириң толуктап, ашып бараткан жерин акылдашып айта турган кеңешчиңер дегиле. Жашоодо сапарыңар бир болуп, улгайганда ак чачтуу, сары тиштүү абышка байбиче болуңуздар деп тилек кылып, бир кол чаап коюңуздар эки жашка. Ата энелерге бир жүгүнүп коелу, таазим кылып. Бакыт байке, баягы пайгамбар кошкон дос болот, куда кошкон кудай болот дейт, куда болот дейт. Кудай кошкон дос 100 жылдык болсо, куда 1000 жылдык болот дейт. Анысы кандай, кылым карыткан куда күтүп олтурасыздар. Мынакей, карегиңиз болгон кызыңызды бүлө кылып ал деп кан кудаңыздын колуңузуна тапшырып, эли журттан ак бата алып турган кезиңиз. Кубанычыңыз кут болуп, кудалыгыңыздар 1000 жылдык болсун деп, Бакыт байкеме бир катуураак кол чапсаңыздар. Микрофонду узатайын. Анакей, келиңиз. Өмүрдө канча арман бар, өзүң бар, демек майрам бар. Өмүргө бизди алып келген энелери үчүн жан курман дейт. Эненин жүрөгүндөй жүрөк болбос. Нургүл эжем бүгүн бир четинен толкунданып, көзүнө жаш алгысы келип турса, бир четинен сүйүнүп, кызды сураганга, кымызды суусаганга бирдечи эле кызым барган жеринен бак тапсын, таштай оор, суудай сиңген кыз болсун деп, ичинен кайра кайра тилек айтып турган кези. Ушундай айымга поддержка берип, жок дегенде мырзалык кылып, эркектер катуураак кол чаап койсоңор жарашаар беле дейм да. Тартуулайт. Баракелде, келиңиз, Нургүл эже. Алган башыңыздар ак жолтой болсун, кудаңыздар 1000 жылдык болсун. Кылым карыта, дасторкон чекесин толтура сырдашкан кудалардан болгула. Илгери бирөө айткан экен, кыз берип атып: «Кагылайын, куда, өзүнчө бир толкунданып турабыз. Ушул кызыбызды 18ге чыккыча эйдеп, үнүбүздү өктөмүрөөк чыгарып, атын атабай деги эле, кыскасын айтканда, көлөкөгө бактык элек, мына бүлө кылып алып алыңыз», — деп кудасына каалоо тилегин айтса, кудасы айтып коет дейт: «Кагылайын, кан куда, сарсанаа болбоңуз. Жүрөктөй кызыңызды көлөкөгө баксаңыз, биз деле мындан ары күн көргөзбөй багабыз», — деп коет дейт. Анысы кандай, жүрөктөй кызыбызга күн көргөзбөй көлөкөгө багыңыздар, күмүштөн сөйкө тагыңыздар, өзүңүздөрдүн тарбияңыздарды берип, мынакей, Ысык Көл жергеси, жер бермети деп коет. Алып бараткан чагыңар ар дайым ушул кызыңыздардын, уулуңуздардын ысык чайын ичип, кудагый экөөңүздөр ак батаңыздарды берип, төрдө аман болуңуздар. Кан кудага поддержка барбы? Канакей, келиңиз. Кыргыздын каадасы менен жамгыр менен жер көгөрөт, бата менен эл көгөрөт деп, дасторконда күтүп калды окшойт. Алаканды жаялы. Бүгүнкү эки жашка дасторконго жакшынакай батабызды берип, тоюбузду ачып алалы. Омин, омин, омин. Көтөрөлү билекти, Кудайым берсин тилекти. Жаратканым эки жашка бере берсин, жанашып келе берсин. Кудайым эки жашка бере берсин, коолашып келе берсин. Жаратканым эки жашты жаман көздөн, суук сөздөн, айттырбай келген душмандан, тилсиз жоодон сактасын. Жаратканым эки жаштын ырыскысын кенен кылып, кырманы толо дам берсин, дасторкону толо нан берсин, алдына айдап жүрөр мал берсин да, аркасында Улук менен Айгеримдин уул кыздары деп атай турган уул кыздардан көп берсин. Жаратканым 9 ай өтпөй эки жашка чормоңдогон чочосу бар уул берсин, аркасынан көп күттүрбөй кыргыздын 40 жыл кайдаткан кыздарынан берсин. Ал эми батага чейин сабыры түгөнүп, дасторконго бата кол салып ийген коноктор болсо, Кудайым өзү кечирсин. Омин. Жакшылык ээлеринин кубанычы кут болсун. Көлдөн келген кан кудалардын атынан бир жакшы чыгарма аткарып берейин, эки жаштын урматында болсун. Эки жүрөк бирин бирин тыңдасын, эзилишип, элжирешип жыргасын. Керемет бар сенде, кышты жай кылган. Келчи, келчи, кыш чилдеде кымбатым. Келчи, келчи, кыш чилдеде кымбатым. Керемет бар сенде кышты жай кылган. Келчи, келчи, кыш чилдеде кымбатым. Келчи, келчи, кыш чилдеде кымбатым. Келчи, келчи, кыш чилдеде кымбатым ой. Эми, урматтуу меймандар, азыр могу себет куда кудагыйлар оң тарап, сол тарап кылып бөлүп атпаймынбы? Могу себет деген сол тарапка же оң тарапка берилбейт, болгону бир гана столго берилет, бир столго. Залдын ичинде канча столик турса, кайсы стол активдүү, шаңдураак, оюндарга бир мыкты катышса, ошол столго алып барып беребиз. Эртең болобу же тойдон кийин болобу, бир шылтоо болот, чогулуп олтуруп ичип жеп койгонго. Кандай дейсиздер? Улук командасы, эки колду бийик көтөрүп коюңуздар. Эки колду бийик көтөрүп коюңуздар. Эки колду бийик көтөрүп коюңуздар. Кимде ким кол көтөрбөсө, ичи күйүп атат, өрттөнүп атат. Ичи күйбөгөндөр болсо, эки колду бийик көтөрүп туралы. Түшүрөкө жок. Азыр маэстро музыка берет. Шаңдураак бийлейбиз. Жарайбы? Тура калып кыйкырып өкүрсөк болот, ары бери басакей болбойт. Канакей, маэстро, кеттик. Чу! Бие! Ие! Улук командасы маанай кандай? Чу! Чу! Эбаре! Билесек да болот. Атаганат десең чыда, о чиркин дүнүйө. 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 Ай, бале, бале, рахмат, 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 рахмат. Жалпы жонунан Айгерим командасы болобуз, э? Айгерим деген атты жаттата берейин сиздерге. Эртең конок келип калса, ай ким эле ау дегенче Айгерим залга кирип кетпей, сразу ай Айгерим дегенде бери карай тургандай кылчы. Эки колду бийик көтөрүп коюңуздарчы, Айгерим командасы. Кимде ким кол көтөрбөсө, өмүр бою кредитинен кутула албай калсын. Кредит тукканда кыргыздар тура калайын дейт го, кол көтөрмөк тургай. Кудалар, эки кол бийик көтөрүп коюңуздар, сыйырмат да жөн эле, э? Азыр Айгерим командасы маанай кандай дегенде музыка кетет, э? Шаңдураак бийлеп коебуз, канекей. Айгерим командасы маанай кандай? Чу! Атаганат десең чыда, о чиркин дүнүйө, кудалар. Атаганат десең чыда, о чиркин дүнүйө. Атаганат десең чыда, о чиркин. Рахмат. Рахмат. Азаматсыздар. Кудалар тарап Айгерим командасы маанайыңар мага жакты. Отвечаю, өлүп кетейин. Реально жакты да, маанайыңар жакшы экен. Сиздергечи бир упайды жалпы жонунан эми төрт столго бергенге туура келип калат. Эми кудаларга эле берип койбойм, э? Силердин атыңарданчы бир упайды кудалардын столуна, биринчи столго берип коеюн. Капитан команда кылып ким? Аял кишилер Отунбаева президент болгон акчадан бери кармап калышты. Сразу эле аял кишини көргөзүп калдык эркектер. Эми Айгерим командасы.